Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар? Биз адабий окуу сабагын баштадык. Адабий окуу сабагында биз жаз мезгили керемет деген бөлүмдү окуп атканбыз. Анда көптөгөн чыгармалар менен таанышканбыз. Мына ушул бөлүмдөн Үзүлбөй калган гүлдөр деген чыгармага келип токтогонбуз. Эми мындан ары улантып окуй бермекчибиз балдар. Биз бүгүн Норуз майрамынын келип чыгышы, Норуз деген сөздүн мааниси жана ошондой эле ушул майрамда кайнатылуучу сүмөлөк тамак ашы жөнүндө бир уламыш менен таанышабыз. Ошондой эле акырында чыгарманы окуп бүткөндөн кийин суроолорду берем. Мына ошол суроолорго жоопту кагазга жазып, анан мага салып коесуңар балдар. Анда эмесе баштайлык. Жаз мезгили керемет бөлүмү. Норуз жаңылануунун майрамы дейт. Ооба, биз буга чейин Норуз майрамдап келгенбиз, ар дайым майрамдап келебиз жана бул майрамды биз кыргыздардын жаңы жыл катары билебиз. Эми ошол Норуздун келип чыгышы жана деги эле Норуз деген сөз эмне билдирет экенин мен силерге тааныштыра кетейин. Норуз деген сөз балдар фарс тилинен келген, Nauриzi деген сөзүнөн келген. Нау деген сөз жаңы дегенди билдирет, ал эми рузи деген күн дегенди билдирет. Ошондо Nauриzi деген сөз бизче жаңы күн деген маани билдирет. Норуз майрамын Орто Азия элдери кеңири белгилеп келген майрам. Биз бул майрамды буга чейин майрамдап келгенбиз. Совет бийлиги учурунда 62 жыл бою 21 мартты майрамдоого тыюу салып коюп, кийин 1988 жылы гана майрамдоо уруксат берилген. Бирок Кыргызстан бул майрамды жыл сайын белгилөөгө эгемендүүлүк алгандан кийин гана жетишкен. Ошондой эле Норуз майрамын жыл башы, жаңы жылдын башы деп билүүгө болот да балдар. Норуз 21 март күнү күн менен түн теңелет жана 21-нен 22-сине караган түнү күн узарып, ал эми түн кыскара баштайт. Ошондой эле Норуз майрамда жыл ажыраш деп аталган бир салт бар. Мында кыргыздар эски жыл аяктап, эртең жаңы жыл келет деген күнү өткөрүүчү ырым-жырымдарды ошол жыл ажыраш деп атап коюшат да. Бул учурда арча, чекенди, адырашман түтөтүп үй ичин жана мал жанды алыштырышкан. Ошондой эле бул майрамда табиятка амал кирди деп коюшкан ата бабаларыбыз. Табиятка амал кирди деген сөз бул табиятка жан кирди деген сөз. Башкача айтканда, мына бактарактар бүрдөй баштайт балдар жазында. Жаз келди деген маани билдирет. Жерде чөптөр чыгып көгөрө баштайт деген мына ушул маанини билдирген сөздү табиятка амал кирди деп коюшкан. Ошондой эле ушул Норуз майрамында билесиңер өзүңөр сүмөлөк деген тамак жасалат. Балдар, сүмөлөктү дагы буга чейин жеп көрсөңөр керек, тааныш болушуңар керек, даамын татып көрсөңөр керек. Бул Норуз майрамында гана даярдалуучу тамак. Мына азыр биз ушул сүмөлөк жөнүндө уламышка токтолуп, сүмөлөк деген уламышты мен силерге окуп берсем. Сүмөлөк уламыш. Илгери өткөн заманда жаздын алгачкы айында калкты ачарчылык каптайт. Эл ичин өлүм житим аралайт. Элдин айласы кетет, эл тентийт. Тамак сурап чыркыраган балдардын үнү басылбайт. Энелердин айлалары кетет. Мындай учурда адамдан амал качып кутулбайт тура. Ар кимиси колдорунан болгон тамак аштарын ортого чыгарышат. Бирөөсү бир чымчым ун, экинчиси бир кашык майын, үчүнчүсү бир уч талканын, дагы бирөөлөрү 3-4 кагын жолтушат. Тамак аш чоң казандын жарымынан болот. Ага толтура суу куюлуп, от жагылып, казан асылат. Ал кайнайын деп калганда кызыл чиедей 9 баласын ээрчиткен жесир аял келет. Айланайын журтум, казандарга кошо турган эчтемем жок. Мына 9 тоголок таштан башка эч нерсе таппадым. Жок дегенде мына бул 9 балама ырыскы болуп кошо берсин деп казанга салат. Ал жакшылап демделип,
Муздагандан кийин идиштерге салынат. Андай ширелүү, касиеттүү тамакты эл сүмөлөк деп аташат. Аны жаш кары дебей сөөмөлөрү менен илип жешет. Ар бир айга жетет. Калк ачкачылыктан аман калат. Ошол жылы эгин жакшы чыгат, мол түшүм алынат. Калк токчулукка жетишет. Кийин сүмөлөк жаңы жылды тосуудагы салттуу тамакка айланат. Мына балдар, ушундай уламыш бар экен сүмөлөктүн жасалышы боюнча. Эми балдар силерге тапшырма берип коеюн. Мына ушул сүмөлөк уламышын кайрадан окуп чыгасыңар. Уламышта айтылган окуяга ишенсек болобу? Мына ошого жеке оюңарды жазасыңар. Чын эле ошондой жазылабызбы? Андан сырткары ата-энеңерден сурап, сүмөлөккө дагы эмнелер кошулат, кантип жазылат, мына ошонун иретинен жазып, мага тартып жиберип жибергиле. Ноорuz деген ыр берилген, мына ошол Ноорuz'ун жаттап аласыңар. Балдар, ушуну менен сабак бүттү. Эртең адабий окуу сабагынан кайрадан жолугушканча сак саламатта калгыла.